Ассаламу алейкум, урматтуу таш көмүрлүктөр! Биз азыр Таш көмүр садака бириминин офисинде турабыз. Мынакей, бул жерге Меймаш аке менен Санжар деген экөөбүз келиптир. Санжар экөөбүз тез аранын ичинде Бишкекке өзүнөн операцияга барыш керек экен. Анан каражат, акча каражаты азыраак жетишпей аткан экен. Бизде Ирсалиева Дамира дегенге, билсеңер, былтыркы убакта таш көмүрлүктөр Кореяда операция болот деп топтодук эле. Ошол акчаны ал өзү келип, жакшы операция болуп келип, туугандары менен келип, бизге айтып, бул акчаны башка бир муктажга бергиле деп суранып кеткен. Ошол 5600 сомду азыр мынакей Санжар экөөбүзгө жол кире, тамак аш, операцияга керек экен, мына берип жатабыз. Алла ыраазы болсун ошо Дамирага дагы, жакшы болсун, ден соолуктары чың болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллахка чексиз мактоолор болсун, сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Мынакей, бул Санжар бир тууганыбыздын көзүнө операция деп атайын кайрылган эле. Бүгүнкү учурда, азыркы учурда Бишкекке чыгып кетип атат. Анан биздин Таш көмүр садака биримдигинин атынан 4400 сом акчалай жардам берип отурабыз. Кимде ким салым кошкон болсо, сыртта жүргөн жана ушул таш көмүр ичинде бир туугандарга Аллах ыраазы болгон болсун. Аллахым эки дүйнө бактылуулук берсин, үй бүлөңүздөргө тынччылык берсин. Жана айтып кетмекчимин, ушул эле видеонун этегинде Сбербанк карточканын номери бар, WhatsApp номерлери бар. Кайдыгер карабай, кошула электер болсо, кошулуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Алыста жүргөн таш көмүрлүк балдар, Аллах силерден ыраазы болсун, өмүрүңөр Алла Таала узун кылсын, апат балээлерден сактасын. Ушул экөөнүн көзүнө сварка түшүп, бир көзү жок болгон, ичиндеги алмазын алып туруп силикон салыш керек экен. Азыр ошол бойдон жүрө берип, бул экинчи көзүн уже көрө албай, караңгыда көрө албай калган үчүн Кочкор атадан операция срочный болуш керек дегенден, бүгүн азыр мына жөнөтүп жатабыз Бишкекке. Ошо айыл өкмөттөн кредитке 30 000 алган, ошо сәл жол киресине деп булар жардам берип жатат. Силерге рахмат, Алла ыраазы болсун. Ким канчалык кылган болсо, Алла Тааладан кайткан болсун, амин. Ошо азыр бүгүн жөнөтүп атабыз операциясына. Ошол бергендерге рахмат, Алла ыраазы болсун. Сиздердин баардыгы, Алла ыраазы болсун баардыгыбыздан.